Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар! Мына биз азыр Чакактардагы жаңы 6 ай болгон салынган жолду турабыз. Асфальт жаңы эле бүткөн. Эми мына жол, мына яма, 6 айлык жол. Буну Жалал Абад АБЗ АБЗ. деген фирма салган экен, бетон завод. А мына бул жолдун чекесин азыр өлчөп көрөсүз. Мына ямалар бар, мына яманы көрсөттүм да. Өзү негизи 6.20 жазылган, э? 6.30. 6.30 жазылган. Мына жолдун чекесин караңыз. Бул жерлерин, бул чекесин көрсөттү, бул чекесин көрсөттү. Көргөзүп кой ал жагында. Так, мына чекеси Шекафтардын Мына асфальт ушул жерде. жаңы болгон асфальт жолу. Негизи Чекеси? 6.30 болуш керек экен. Канча чыкты? 6 метр. 6.10. 6.10 жана 6, 5.80 чыккан бир жерлеричи. Сызыңчы. 5.80 чыккан жери бар. Мынакей. Кой, кой. Мына. Так. 5.80 даже жетпейт. 5 5.80. 5.80. Токтот, жылдырбай тур, нарак тартып коелу. Болду, тарткандан эмне. Буягы көрсөтөдү, мына. Жолдун чекелерин көрсөттүм, мынакей. Бул 1 километр жол. Болду. 1 километр жол 6 миллион сомго бүткөн экен. Жарым метрден жетпейт кээ бир жерден. Мына 4-5 жеринен ушинтип тешик болуп калган жол. Жаңы эле бүткөн жол. 6 ай болгон. Эми 6 ай жаңы да. 6 ай жаңы жол. Мына 3 жылга гарантия берген экен өзү. Тешик башталды. Ушул жол тешилип калган. А бул кичине эле тешик. Ушундай тешиктен дагы 4-5 жерде бар да. Ооба. Бу жерде эки жерден, анан 3-4 жерде бар. Ушундай 4-5 жерде вообще. Негизинен 6 миллион сомго 1 километр жол бүтсө, жолдун четинен 50 сантиметр же 30 сантиметр жетпейт, мына могу тегиз болгон эмес. Көрсөтүп койдуң мына. Үч басып басып буянда жүрөт. Жука, некачественно жасалган. Таппады жол. Асфальт ушундай.